İmam Zarnuci özünün Ta'lim vel Mutaallim ilim aluvchiga ilim үйрөтүү деген китебинде ушундай бир текст айтат. Иннал илма зайнун лил ахлихи. Албетте илим билим бул өз ээсини кооздойт, өз ээсине ишеним арттырат, өз ээсини коргойт деген сөздү айтат да. Мындан билдик, мисалы келтирип кетсек, мисалы бир бай киши бар, анын кымбат унаасы бар. Ал ошо кымбат унааны айдаганды билет, бирок ошол кымбат унаасы бузулуп калса, аны оңдогонду билбейт да. Ал кимге муктаж? Мастерге муктаж да. Сөзсүз түрдө ошол мастерге алып барат, көрсөтөт. Ошол жерде бай адам менен мастердин даражасы. Карасаңыз, ошол жерде мастердин өзүнүн кесиптүүлүгү, өнөрү эмне кылат? Ал тиги бай адамдан дагы жогору турганын көрсөтөт да. Бизге эми бул тууралуу биздин кыргызда мынтип айтып кеткен: өнөрлүү өлбөйт, өнөрүң болсо өргө чап, жигитке жетмиш өнөр аз деген сөздөрдү айткан да. Биздин шариятыбыз бир гана Куран менен сүннөттү эле окуп ошол менен эле болуп калбастан, сөзсүз түрдө адал, кесипкөй үйрөтөт да бизге. Пайгамбарлардын тарыхынан карай турган болсок, ошол эле Нух алейхиссалам, ошол эле Закария, Яхья алейхиссаламдар булар жыгач усталар болгон да. Ал эми биздин пайгамбарыбыз болсо, сүйүктүү пайгамбарыбыз бул бизнесмен болгон, биздин тил менен айткандачы. Соода сатык тармагында болгон. Эми биз кандай жыйынтык чыгарабыз? Биздин жыйынтыгыбыз заманыбыз талап кылган кесиптерге, окууларыбызга шарият эч качан эмне кылат? Тыюу салбайт да. Бирок ошолордун баары, биз тандаган кесиптердин баары шариаттын чегинде болуш керек.